Чет элден келген тилдер бар, аны чечип билбеген, билген бар. Инфляция деген сөз үчүн баш катырып жүргөн бар. Аны чечмелеп айтып берейин, чечендин тилин сүйгөн бар. Инфляция деген эмне? Иликтеп берсем элиме: азык түлүк, кийимдер, дары дармек, дүйүмдөр, адамга күнүмдүк керек дегиле. Оорукана, электр, транспорт керек көбүнө. Дал ушулардын баасы көтөрүлсө темине, анда базар баасынын баркы кетет жеңилде. Бирок 7%ка чейинки инфляцияга кейибе. Улутум, кулак төшөсүн Улуттук банктын кебине. Теске алып, жалпы бааны теңдеп турат той теңине. Баалар туруктуу сакталсын, барчылык тилейм элиме, бакытты тилейм жериме.